Казакстанда каржы секторун кибер чабуулдан коргоо боюнча иш жүргүзгөн Кибер чабуулдарды анализдөө жана иликтөө борбору Касперский лабораториясы жана Кыргызстандын Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин кибер коопсуздук боюнча координациялык борбору кызматташуу тууралуу сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп жатат. Коңшу өлкөнүн адистери Баг Баунти программасын сунуштоодо. Бул программа Казакстанда кибер чабуулга туруштук берүү жаатында иш алып барат. Макулдашуунун максаты — маалыматтык ресурстарды коргоо жана Кыргызстанда, ошондой эле Борбордук Азияда каржы секторундагы коркунучтарга жооп кайтаруу үчүн Баг Баунти платформасын түзүү боюнча биргелешип аракеттенүү болуп жатат. Учурда каржы тармагы кол салгандар үчүн ыңгайлуу жолдун бири бойдон калууда. Кыргыз тарап учурда коңшу өлкөнүн программасы менен таанышууда. Ойлонуп атабыз, биз дагы изилдеп атабыз, рынокто кандай технологиялар бар. Мына, Касперский лаборатория менен биз көп жылдан бери бир жакшы сотрудничество кылып, анан алар да бизге айтып калды: ушундай технология, ушундай балдар бар, Казакстанда уже апробация болуп туруп, жакшы иштеп аткан бир системаны алып келип көрсөтсөк деп. Анан биз макулдугубузду берип туруп, мына, банктарга 5-күнү ал жерге банк, не только банк, көп мекемелер келип туруп, булардын иш чаранын баарын тең көрүп туруп, анан биз дагы бир чечимге келелик деп атабыз.